بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. وقال تعالى: وقال الذين كفروا لولا أنزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك نثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. Аллах Таала Курани Карим менен, мына ушул улуу китеби менен пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламды дагы сактап койгон. Валлаху ясимука минан нас. О Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам, Аллах Таала сени адамдардан сактайт дейт. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламды Аллах Таала мушриктердин, капырлардын жана мунафыктардын ар кандай жамандыктарынан сактап койгон. Могул аятка, азыр окулган аятка көңүл бура турган болсок, капырлар айтышты: ушул Мухаммадка Куран бөлүп бөлүп түшүрүлбөй эле, бүтүн бойдон эле түшүрүлүп калбайбы деп айтышты. Баарыңыздарга белгилүү болгондой эле, Курани Карим аят, аят, аят болуп бөлүнүп, бөлүнүп, бөлүнүп түшкөн, жердеги жашоого, абалга карай. Мушриктер мына ушундай деп айтышат эле: Курани Каримди Аллах Таала бөлүп түшүрбөй эле, бир бүтүндөй эле кылып түшүрүп койсо экен деп айтышат эле. Туура, тарыхта Муса алейхисаламга Тоорат бүтүндөй бир китеп болуп эле түшкөн, бөлүнүп бөлүнүп түшкөн эмес. Бирок Тоораттан айырмаланып, Курани Карим бөлүнүп, жердеги реал жашоого карап туруп бөлүнүп бөлүнүп түшкөн. Аллах Таала аяттын ары уландысында эмне үчүн Курани Каримди бөлүп бөлүп түшүргөндүгүнүн баянын берип жатат. Курани Карим 23 жылдын ичинде түшүп бүткөн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга толугу менен. Курани Каримди мына ушундай кылып бөлүп бөлүп түшүргөндүгүбүздүн себеби дейт, сенин жүрөгүңө бир бекемдеп коюш үчүн дейт, бекемдеш үчүн. Эгер Курани Каримди жаттай турган болсоңуз, күн сайын эки үч бет, төрт беш бет жаттап барыш кыйын. Аз аздан, аз аздан, аз аздан жатталып барат Курани Карим. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жүрөгүнө бекем орнотуу үчүн, бекем орноосу үчүн Курани Карим бөлүнүп, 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 бөлүнүп түштү дейт. Эми мына ушул Курани Каримди тартил менен окугун дейт. Тартил деген ушул жерде аалымдар айтат. Музаммил сүрөсүндө да Курани Каримди тартил менен окугун деген. Тартил менен окугун дегени, тажвид аалымдарына көрө, Курани Каримди тажвид менен окугун, эрежеси менен окугун деген. Мына ушул аятты далил кылышып, көбүнчө тажвид аалымдары Курани Каримди тажвид менен окуш важип деп айтышат. Бирок көпчүлүк аалымдар тартила дегенде максат деп айтышат. Мындан максат Куранды даана даана кылып, анык анык кылып окуу, сөзсүз тажвид менен окуш шарт эмес дешет. Негизи Курани Карим тамгалар өз ордунан чыгып турса, маани өзгөрбөй, ошол харакаттарды өз ордунан окуп койсоңуз, окуп турсаңыз, ушул жетиштүү деп айтышат. Эми бул маселеде чоң хилаф бар аалымдар ортосунда. Эми негизги маселе, негизги айта турган маселе, Аллах Таала өзүнүн пайгамбарыны Курани Карим менен коргоп койгон, сактап койгон. Мына ошондуктан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга кыяматка чейин эч ким зыян да бере албайт, эч ким эч бир нерсе кыла албайт. Мына ошондуктан Курани Карим өтө бир улуу акыйкат китеп экен. Аллаху алам, ва саллаллаху ала Мухаммадин ва алихи ва сахбихи ва.